Кыргызстан боюнча бийик тоолуу аймактардын зоналары такталып 2025 жылдын ноябрь айында Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан токтом күчүнө кирип, Ысык көл облусунан да бир катар айыл кыштактар тизмеге кирди. Алар Түп районунан 7 айыл, Ак Суудан 5, Тоңдон Кажы Сай айылы, Жети Өгүздөн 4 кыштак жана Каракол шаары. Жалпы облус боюнча мурунку кирген айылдарды кошкондо 78 аймак тизмеде бар. Токтомдун баардык шарттарына ылайыктуу ошол тиешелүү мамлекеттик бюджеттен эмгек акы алып аткан кызматкерлердин эмгек акысына белгилүү өлчөмдө ошол эмгек акысы да кошулуш керек. Ошондой эле жанагындай мыйзам чегинде каралган жеңилдиктер болуш керек. Эми бүгүнкү күнү ошол токтомду ишке ашыруу боюнча тиешелүү министрликтер тарабынан тиешелүү чечимдер даярдалып атат. Бул ошол эле каржы маселеси, ошо кошумча каржылоону көбөйтүү боюнча. Биз ошол чечимдерди азыр күтүп атабыз. Чындыгында эле тизмеге кирген аймактар Ысык көл облусундагы климаты катаал, кышы жарым жылга созулган, калың кар түшкөн, суук, бийик тоолуу аймак. Бул зоналарда жайгашкан жана иштеген адамдар үчүн мамлекеттик гарантиялар жана компенсацияларына азыр пайыздык ченемдери такталып жатыптыр. Эми аталган калктуу конуштарда жашап иштегендеринин айлыктарына жана пенсияларга кошумча төлөмдөр кошулат. Бүгүнкү күндө Кабминдин токтому чыккан 23 октябрь 25 жылы номер 692 токтому чыккан. Ошондо Каракол шаарындагы бийик тоолуу аймактын катарына кирет деп. Бирок бүгүнкү күндө ошол эле учурда ал токтомдун негизинде 377 өкмөттүн токтомуна өзгөртүү кириш керек болчу. Бүгүнкү күнгө чейин өзгөртүү кире элек. Ошол себептен азыр эмгек акыларга кошумча акчалар кошулбай турат. Ушул 377 токтомго өзгөртүү кирер менен эле биз бардык мекеме уюмдарга эмгек акысына жана бийик тоолуу аймакта жашагандыгы стажы үчүн кошумча акча кошулуп төлөнө баштайт да. Ошол тизмеге киргенине кошумча эмгек акыга тиешелүү баягы жайгашкан нормасына жараша, бийиктигине жараша определенный белгилүү бир коэффициенттер менен эмгек акысына кошумчалат. Ошондой эле электр энергиядан жеңилдиктерди алат, баарын өзүнүн баягы бекитилген тартипте. Каракол шаары дагы быйыл тоолуу аймактарга кирип, кала тургундарына жакшы эле болду. Азыр мамлекеттик кызматта эмгектенгендердин көпчүлүгүнүн айлыктарына бир канча пайыз акча кошулат деп күтүп жатышат. Шаардагы мектептердин биринде мугалим болуп, көп жылдан бери иштеген Алтын Турсунова дагы тоолуу аймактарга киргенин угуп, кубанып жана качан кошулат деп күтүп жаткан чагы. Октябрь айынан баштап ушу апрелге чейин бизде суук болот, кар калың түшөт. Ошондой эле ушу мугалимдерге бизге тоолуу аймак боюнча канча пайыз болсо дагы кошуп беришсе жакшы болмок. Биз аябай үмүтүбүз чоң. Учурда өлкөдө жалпы бийик тоолуу зоналарда жайгашкан калктуу конуштардын саны 400дөн ашык. Ысык көлдөн жалпы 78 аймак бийик тоолуу катаал шарттагы аймактарга кирет. Жазгүл Сатаева, Айбек Турдакунов, Ысык көл жаңылыктары, Каракол шаарынан.